Саламатсыңарбы, урматтуу 7 класстын окуучулары. Мен Манас ата Талас лицейинин кыргыз тили жана адабият мугалими Момункулова Жанара. Кыргыз тили сабагы. Бүгүнкү өтө турган темабыз расмий эмес иш кагаздардын түрү болгон мүнөздөмө жана аннотация. Балдар, бүгүнкү сабактан силер мүнөздөмө жана аннотация боюнча түшүнүк алсаңар, мүнөздөмө жана аннотациянын жазылыш өзгөчөлүктөрүн үйрөнсөңөр, баарлашууда өз оюңарды так, ачык, жеткиликтүү бере алсаңар, анда бүгүнкү сабагыбыздын максатына жеттик деп эсептейбиз. Балдар, биз силер менен өткөн сабакта иш кагаздарын жазуудагы талаптар, иш кагаздарынын коомдун ар түрдүү тармактарында колдонулушуна карай расмий иш кагаздары, расмий эмес иш кагаздары деп бөлүнүшүн жана расмий эмес иш кагаздарын жазуудагы өзгөчөлүктөргө, андан тышкары кулактандыруу жана өмүр баян жазууга көнүккөнбүз. Келгиле анда баарыбыз чогуу өтүлгөн теманы кайталап алалы. Иш кагаздарын жазуудагы аталышы кандай? Иш кагаздарынын аталышы дайыма баш тамгалар менен жазылат. Туура. Иш кагаздарынын аталышы ташымалданбайт жана аягына чекит коюлбайт. Турмушта иш кагаздарынын түрлөрү өтө көп жана алардын ар бири өзүнчө үлгүгө салынып жазылат экен балдар. А биз силер менен өткөн сабакта кулактандыруу жазуунун үлгүсүнө токтолгонбуз. Келгиле анда баарыбыз чогуу кайталайбыз. Алгач иш кагазынын аты жазылат, кулактандыруу. Экинчи, кулактандыруу үчүн берилген текст жазылат. Үчүнчү, өткөрүү убактысы. Төртүнчү, кошумча маалыматтар. Бешинчи, өткөрүлүүчү орду. Алтынчы, бул иш чараны өткөрүүчү же мекеменин аты жазылат экен. Биз мына ушул үлгүдө кулактандыруу жазганга көнүккөнбүз. Анда балдар, бүгүнкү өтө турган темабыз мүнөздөмө. Мүнөздөмө качан, кимге, ким тарабынан берилет, алдыда кененирээк токтолобуз. Мүнөздөмө биринчиден мектепте класс жетекчи тарабынан окуучуга карата берилет экен. Экинчиден балдар, мекеме жетекчиси тарабынан кызматкерге карата берилет экен. Анда балдар, баарыбыз мектептеги класс жетекчиден окуучуга, тарбиялануучуга карата мүнөздөмөгө токтололу. Класс жетекчи тарабынан окуучунун туулган жылы, улуту, жүрүш турушу, коомдук иштерге катышкандыгы, окуудагы жакшы жактары жана кемчиликтери жана окуучунун досторуна, окутуучуларына болгон мамилеси толук чагылдырылат экен. Ана балдар, баарыбыз жазып отурабыз. Дагы бир ирет кайталайм. Класс жетекчи тарабынан окуучунун туулган жылы, улуту, жүрүш турушу, коомдук иштерге катышкандыгы, окуудагы жакшы жактары жана кемчиликтери, окуучунун досторуна жана окутуучуларына болгон мамилеси толук камтылат экен. Мүнөздөмө кайсы учурда берилет? Биринчи, 4-класстын аягында берилет экен. Бул учурда баланын инсандык өзгөчөлүктөрү толук чагылдырылат. Экинчиден, 9-класстын аягында берилет, эгерде окуучу колледжге же кесиптик мектепке бара турган болсо. Үчүнчүдөн, 11-класстын окуучусуна берилет, мында бүтүрүүчүгө жогорку окуу жайына тапшырууга керектелет. Анда баарыбыз чогуу бул мүнөздөмөгө көңүлүбүздү буралы. Бул мүнөздөмө Талас облусунун Талас районундагы Токтогул Сатылганов атындагы орто мектептин бүтүрүүчүсү Сыдыков Кабылбекке берилди. Сыдыков Кабылбек 1981-жылы Талас районундагы Кең Арал айылында кызматчынын үй-бүлөсүндө туулган. 1988-жылы Токтогул Сатылганов атындагы орто мектептин 1-классына кирип, анын толук курсун 1999-жылы бүтүрдү. Мектепте жакшы окугандыгы жана үлгүлүү жүрүш турушу, коомдук иштерге активдүү катышкандыгы үчүн көп жолу сыйланды. 8-класстан баштап кыргыз адабиятын айрыкча сүйүп окуп, мектепте ийримдин активдүү катышуучуларынан болду. 9-10 класстарда да
жөндөмдүүлүгүн көрсөтүп, адабияттан алган билимин дагы тереңдетти. Сыдыков Кабылбек кичипейил, мугалимдердин берген ар кандай тапшырмаларын так аткарып, үлгүлүү жүрүш-турушу менен мектептин администрациясынын бир нече мактоо грамотасына татыктуу болгон. Мүнөздөмө Кыргыз мамлекеттик улуттук университетинин филология факультетинин журналистика бөлүмүнө кирүү үчүн берилет. Мектеп директору колу, аты жөнү, класс жетекчиси колу, аты жөнү, аягына мөр басылат жана күнү, айы толук жазылат экен. Мына балдар окуучуга карата берилген мүнөздөмө менен тааныштыңар. Эми балдар, мүнөздөмө кызматкердин өтүнүчү боюнча же башка мекеме уюмдун өтүнүчү боюнча берилет экен. Мүнөздөмө көпчүлүк учурда кызматка бекитүүдө же чет өлкөлөргө жөнөгөндө кызматкердин абалы менен таанышуу максатында берилет. Мүнөздөмөдө ишмердүүлүк, коомдук милдеттер, кызматкердин жүрүш-турушу, анын жеке кадыр-баркы жана кемчиликтери чагдырылышы керек. Мүнөздөмө бул мекеме жетекчисинин же коомдук уюмдун атынан кызматкерге карата берилет экен. Мында кызматкердин билими, кызматкердин ишке болгон жөндөмдүүлүгү, жүрүш-турушу, ишке мамилеси, чеберчилиги толук чагылдырат экен. Мындан тышкары, мүнөздөмөнүн мазмунунда ишти качан баштаганы, ишиндеги артыкчылыктары, билимин өркүндөтүшү боюнча маалымат камтылып, сыйлыктарына түшүндүрмө берилет экен. Бул мүнөздөмө кызматкерге карата берилген мүнөздөмө. Анда балдар, кийинки иш кагаздарыбыздын дагы бир түрү аннотация. Аннотация латын сөзү кандайдыр бир китептин мазмунун түшүндүрүп турган кыскача макала. Аннотация көркөм адабий, публицистикалык чыгармаларга, ыр жыйнактарына же илимий эмгектерге кыскача, так, конкреттүү мүнөздөмө берүү. Аннотацияда булар эске алынат: китептин автору, аталышы, басманын аты жана жарык көргөн жылы көрсөтүлөт. Мындан тышкары, эгерде китеп көркөм адабий китеп боло турган болсо, анда чыгарманын мазмуну кыска, так, түшүнүктүү баяндалат. Аягында чыгарма кимдерге багытталгандыгы айтылат. Анда балдар, баарыбыздын колубузда кыргыз тили китебибиз турат. Келгиле баарыбыз чогуу китебибиздин экинчи бетин барактайлы. Бул жерде китептин автору, кайсы жылы чыккандыгы, кайсы басмаканадан чыккандыгы толук көрсөтүлүп турат. Келгиле баарыбыз карайбыз. Автору Үсөналиев Мусаева, кыргыз тили 7-класс үчүн окуу китеби, оңдолуп, толукталып, экинчи басылышы. Бишкек Шам басмаканасы 2004-жылы чыгып, 176 бетти камтыйт экен. Бул балдар китептин кыскача маалыматы. Демек, китептин кыскача маалымат жазылган бети титулдук баракчасы деп аталат. А китеп боюнча кыскача маалымат, демек анын аннотациясы. Анда балдар, көркөм адабиятка кандай аннотация жазылат, кийинки адабиятты карап көрөлү. Мисалы, Теңири Манас китебин алып карайбыз. Китептин автору Ашым Жакыпбек. Китептин аталышы Теңири Манас. Чыгарманын жанры роман, сүрөтчүсү Курманов. Кыргызстан 1995-жылы чыгып, 560 бетти камтыйт. Өзүңөр көрүп тургандай, китеп көркөм адабият болгондуктан, китеп боюнча кыскача маалымат алдыда жазылып турат. Элдик эпостун нугунда биринчи жолу жазылган романда Манастын бала чагынан чоң азатка чейинки окуялар жорго сөз керемети менен баяндалат. Окурмандын кеңирги чөйрөсүнө арналган. Мына балдар, көркөм адабият боюнча жазылган аннотация менен тааныштыңар. Кийинки адабиятты карайбыз. Бул биздин 7-класстын адабият китеби. Автору Алымов Муратов, кыргыз адабияты, орто мектеп 7-класс үчүн хрестоматия окуу китеби, оңдолуп түзөтүлүп, 3-чү басылышы. Билим компьютер 2015-жылы чыгып, 400 бетти камтыйт.
Андан тышкары алдыда китептин мазмуну боюнча кыскача маалымат жазылып турат. Балдар, анда бүгүнкү сабак боюнча силерге берилүүчү проблемалык суроолор. Бул суроолорду жазып, суроосун кайра жөнөтөсүңөр. Биринчи суроо: мүнөздөмө качан, ким тарабынан берилет? Мүнөздөмө канча бөлүктөн турат? Мектепте мүнөздөмө канчанчы класстарга берилет? Аннотация кандай иш кагаздарына кирет? Аннотация жазуудагы талаптар кайсылар? Бул суроолорго жооп даярдайбыз. Үйгө тапшырма: өзүңөр окуган китептерден 3 китепке аннотация жазабыз жана бир окуучуга мүнөздөмө жазып келебиз. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат.